Саламатсыздарбы? Картошка фри же френч фрайс картошкасын үй шартында жасоо жолдору тууралуу видеолорду которуна чечтик. Жана биринчи рецепт Корей каналынан алынды. Бул үчүн бизге албетте картошка керек, 720 граммдай. Канча чоңураак көлөмдө болсо, ошончо бирдей кескенге ыңгайлуу болот. Алгач бирдей эмес болгон 4 тарабын кесип алып, калганын окшош бир көлөмдө кесебиз. Эгер калың кессе, ичи жумшак, сырты катыраак болот. Ал эми эгер ичке кесилсе, анда ичи сырты бирдей катыраак болот. Видеодо калың кесилген көргөзүлгөн. Бардыгын бирдей кылып кесип алгандан кийин чуңкур идишке салып, муздак суу куюп 30 мүнөткө чылап коюу керек. 30 мүнөт өткөндөн кийин суусунан ажыратып, дагы жакшылап крахмалын кетире чайкайбыз. Крахмалын канча жакшылап кетирсе, биздин картошка фри ошончо кытыраак болот. Кайнап жаткан сууга биздин кесип алган картошкаларыбызды салабыз жана ал сууга жарым чай кашык туз кошуп 5 мүнөт, а эгерде ичке тууралган болсо 3 мүнөт кайнатуу керек. Алдын ала кайнатып алган куурганда аз убакытты талап кылат. Убакыт өткөндөн кийин суусун төгүп, муздак суу менен чайкап, сарыктырып, идишке же тактайга майлык төшөп, ошонун үстүнө төгөбүз. Жана ашыкча нымды сордуруп алабыз. Бардык картошканы баштыкка салып, 2 аш кашык жүгөрүнүн крахмалынан кошуңуз. Баштыктын оозун жакшы жаап аралаштырып, крахмал бирдей жакшы көмгөндөн кийин ашыкча крахмалды түшүрүп салуу керек. Ушул бойдон идишке салып, муздаткычтын тоңдурмасына сактап, кийин колдонсоңуз болот, же болбосо дароо эле азыр бышырыңыз. Өсүмдүк майы жакшы ысыгандан кийин бир аздан салып 3 мүнөттөй жайотко бышырып алабыз. Үч мүнөт аралыгында сырты жаңыдан кытырап баштайт. Муздагандан кийин жумшак болуп калат. Эми кайра кайнаган майга салып 3-4 мүнөт жайотко дагы бир ирет бышырабыз. Жакшы аралаштырып туруңуз, күйүп кетпесин. Өң видеодогудай кызгылт сары түскө болгондо картошкабыз бышты, ала бериңиз. Сырты катыраак, ичи жумшак картошка фри даяр.